Эки окуу жайдын жетекчилиги менен жолугушуу болуп, тиешелүү иш чаралар макулдашылган соң, кайрадан мекенин сагынган келечек ээлеринин кебине кулак төшөдүк. Ассалам алейкум, мен Сатаров Асан, Ош областынын Кара Суу районунун Эркин айылынан келгенмин. Ушул биз бул Түркияга октябрдын 10унда келгенбиз. Ошол убакыттан бери ушул күнгө чейин бул Түркиянын Ошто теология университетинин даярдык курсунду бул Түркиянын Болду шаарында окуп жатабыз. Азыр бул жерде биз менен окуп жаткан 31 кыргыз окуучу студенттери бар. Дагы биз менен бирге келген кыздарыбыз бар, алар азырынча Анкарада окуп атат. Буюрса, биз бул теология окуубузду бүткөндөн кийин, Аллахтын буюрса, биз Ош, Кыргызстан мамлекетибизге, бүтүн мусулмандарыбызга кереги тие турган инсандардан болууга аракет кылып атабыз. Бул жерде баардыгыбыздын сабактарыбыз өтө жакшы болуп атат. Бул жерде экзамендерден алган бааларыбыз да аябай жакшы. Кыргызстан элине, бүтүн калкыбызга салам айтабыз. Буюрса, биз да жакын арада Кыргызстанга барып калабыз. Ассаламу алейкум, мен Халил Дадаев, Ош факультетинен, кыргыз түрк илахият факультетинен болом. Биякта, Түркияда окуп атабыз. 7 айдан бери көп нерсе үйрөндүк биякта, Аллахка шүкүрлөр болсун. Үйрөнгөнүбүздүн ичинде бир илахий үйрөндүм, уруксат берсеңер, ушуларды ырдайм. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Ay doğdu üzerimize veda tepesinden. Şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden. Ente şemsun, ente nurun, ente nurun ala nur. Ente misbahus surayya, merhaban ya hayra da. Sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun. Sen Süreyya ışığısın, ey sevgili hoş geldin. Дагы биз бул жерде бизи окутуп жаткан агайларыбызга баардыгына чоң ыраазычылык билдиребиз. Дагы Кыргызстандагы баардык бизди тааныган ve Кыргызстан, бүткүл Кыргызстан элине салам жолдоп калабыз. Бул жерде Кыргызстандагыдай жүрөбүз, татыктуу билим алып жатабыз деп ойлойм. Кыргызстан биздей жаштарга абдан муктажы бар деп ойлойм. Жана ошондой эле бул жердеги студенттердин атынан кыргызстандык ата энелерибизге салам сүйлөйм. Бул жерде көп нерсени үйрөнүп алдым. Бул жерде түркчө үйрөндүк, арабча, Курани Керим, дагы көп нерселерди үйрөнүп жатабыз. Диний белгилер, ислам тарыхтарын. Иншалла, жакында Кыргызстанга барып калабыз. Кыргызстанды аябай сагындык. Мен үй бүлөмө, ата энеме чоң салам, досторума да салам. Көрүшкүнчө. Убайым тартып алыстан, унутуп бардык нерсени. Сары болуп ансыздан, сагындым тууган жер сени. Сары болуп ансыздан. Ала Тоо ак калпагын кийген кезде, аскасы, көк асманга тийген кезде, мен дагы жолго чыгам, таңды тосо кучактайм, ой кырлары нурдан учуп. Улусум кыргыз жери нурдан бүткөн, сулуусу кыргыз жери нурдан бүткөн. Ысык Көл жердин көзү, кырлар кашып, адырлар көкүрөгү токой чачып, дайралар кан тамыры чоку тажы, седеби топчулары ар бир ташым. Улусум кыргыз жери ырдан бүткөн.